Ассаламу алейкум қадырман көрүүчүлөр қабаршы 24 каналын каналынын сіздерге сиздерге ойлардан дағы дагы бұл бул ош обласы ноқат району Қырғызата айлында екені туған екен экен азыр дагы букадан қачқанына бир ай олып қалды дейт үчүнчүсүн тууйт экен егер тууй болса бір ай олып калыптыр азыр букага қойдырғанына. Басын 60 миң кем бар деп турат кысыр саап жүрген екен төрт литр сүті бар екен ал ә, эми тууганда музасын емгенде күнүнө сегиз тогуз литрден сүт берет экен эгер сиздерге жаккан болсо төмөндө көрсөтүп кеттим мен сиздерге телефон номерлер ошол номерлерге чалып байланышсаңыздар болот егер дагы толугураак маалымат ала турган болсоңуздар уйдун ээси менен сүйлөшөсүңөр баасын келишесиңер албетте кеми бар жаккан болсо келип алып кетсеңиздер болот урматтуу көрүүчүлөр жана ошондой эле ә, нокат жергесинде дагы бир жашар букалар мына ушул сиздер көрүп турган букалар дагы сатылат бир жашар болуп калган баасы кырк беш миң кырк эки миңден бар деп турат кечиресиздер mm -hmm. салиева айылында экен мен сиздерге номер телефондорун көрсөтүп кетем ошол номер телефондорго чалыңыздар байланышыңыздар баасын келишип алсаңыздар болот бул менимче жакшы эле орто эле эти бар букалардан экен төмөндө көрсөтүп кеткен номер телефондорго чалыңыздар алыңыздар ноокат жергесинде мына ушундай букалар экен жана ошондой эле дагы сиздерге көрсөтүп кетейин бул атты биз бир нече күн мурун бир нече ай мурун чыгарганбыз сатылат деп мына ушул атты саткан ә, жигит ә, жоготуп алган экен тагыраак ә, айта турган болсок уурдап кеткен деп ә, азыр ушундай айтылуулар болуп ушул атты көргөн билгендер болсо дайын билгендер болсо мен номерлерді көрсетіп кеттім экрандағы номерлерге чалып байланыш қойсаңыздар болады албетте сүйүнчүсү бар көргөндө таныма латтардан аттардан десек дагы болот чокар түстөгү ат десек болот үйүрдө жүргөн жерінен жоқ болуп жатат урматтуу көрүүчүлөр жалал абад жергесинде бул ат үйүрдө жүргөн жеринен жок болуп турат андыктан сиздерден суранабыз көргөн билгендер болсо тааныгандар болсо номерлерге кайрылып қойыңыздар урматтуу көрүүчүлөр тапканга жардам берип койсоңуздар аябай жакшы болот сүйүнчүсү бар албетте ээси аябай издеп жатат мүмкүн болсо жардам берип койсоңуздар аябай жакшы болот тапканга албетте жана ошондой эле сиздерде сатылуучу мал жандык ат жандыктар кой жандык кыймылсыз мүлкі автоунаалар болсо сатыла турган бұйымдар болсо біз өз номерибизди экранга көрсөтүп кетебиз ошол экрандагы номерлерге чалыңыздар байланышыңыздар биз сіздер үчүн ар дайым кызматта азырқы азыркы абалга жараша биз дагы көрүүчүлөрдүн бүт эле кыргызстан жергесинен келген видеолорду мына ушундай кылып жарнама катары чыгарып берип атабыз урматтуу көрүүчүлөр кырдаалга жараша андыктан биз менен ар дайым кызматташып туруңуздар чогуу болуңуздар видео жакса лайк басыңыздар комментарий калтырыңыздар өзүңүздөрдүн тааныштарыңыздарга whatsapp аркылуу башка соц сеттерден жиберип койсоңуздар дагы жакшы болот анткени сиздердин ар бир лайк комментарий жазганыңыздар үчүн биз үчүн өтө чоң маанилүү Aman aranda, uzarında. Giyinke çağrışlarda görüşürüz. <laughs>